Жогорку кеңеште бала бакчаларды ысык тамак менен камсыздоону кайрадан мамлекетке жүктөө боюнча мыйзам долбоору иштелип жатат. Жакында кабыл алынган билим берүү жөнүндө мыйзамда бала бакчаларды ысык тамак менен камсыздоо ата-энелерге жүктөлсүн дегени камтылып калыптыр. Ошол норманы алуу боюнча азыр социалдык комитетте иштеп жатабыз. Мыйзамга өзгөртүү киргизип, бала бакчада тамак берүү системасын ата-энелерге жүктөбөй, кайрадан мамлекетке алуу сөзсүз түрдө ишке ашат, деди эл өкүлдөрү. Белгилей кетсек, жакында эле Финансы министрлиги эми бала бакчаларда тамак ашты ата-энелердин каражатынын эсебинен гана берилери кабарлаган.